Kırgızstanda mamleketlik kızmatkerдин rasmi aylыгы 40-50 ming tegerегинде, бирок ошол эле адам 100 ming деген долларлык үйдө жашап, кымбат жол тандабас унааларды айдап, балдарын чет өлкөдө окутуп жүргөндүгүнү көрүп эле келебиз. Муну баары көрөт, баары түшүнөт, бирок дээрлик эч ким эч нерсе дей албай келет. Бул жоң гана айрым адамдардын ач көздүгү эмес, бул система, бул мамлекеттик система коррупционерди ошол эле коррупциялашкан мамлекеттик аппарат коргогон системага айланган. Тергөөчү прокурорго кайрылса, прокурор министрге кайрылат, министр жогору жакты карайт. Акырында иш жабылат, документтер жоголот же кылмышкер символикалык жаза менен кутулуп кетет. Ал эми коррупцияны ачыкка чыгарууга аракет кылган адам өзү көйгөйгө кабылат. Бүгүн биз башка өлкөлөрдү мисал кылып, Кыргызстанга эң керектүү болгон, Кыргызстандагы коррупцияны жеңе ала турган 5 мыйзам тууралуу кеп кылабыз. Эгерде Кыргызстанда дал ушундай мыйзамдар кабыл алынган болсо, анда Кыргызстандагы коррупциясыз өлкөгө толук айланышы мүмкүн. Биринчи мыйзам — көз карандысыз антикоррупциялык бюро. Эгер коррупцияны чындап жок кылгыбыз келсе, биринчи кезекте бир жөнөкөй суроого жооп беришибиз керек. Кыргызстанда министрди ким камайт, депутатты ким текшерет, прокурордун өзүн ким көзөмөлдөйт? Кагаз жүзүндө жооп жөнөкөй көрүнөт. УКМК, прокуратура, ички иштер министри жана соттор текшерүүсү керек. Бирок көйгөй дагы дал ушул жерден башталат. Бул түзүмдөрдүн баары акыр аягында ошол эле мамлекеттик системанын бөлүгү болуп саналат. Алар бири-бири менен күн сайын иштешет, бири-бирин жакшы таанышат, бири-бирине көз каранды. Ошондуктан Кыргызстанда көп учурда мыйзам эмес, телефон же тааныш аркылуу дал ушундай коррупциялык көйгөйлөр чечилип кетет. Кайсыл бир чоң чиновник кармалат, коомчулук сүйүнөт, бирок бир аз убакыт өткөндөн кийин иш жайлайт. Андан кийин жабылат же болбосо айып пул менен бүтөт. Себеби системанын ичинде система өзүн өзү коргой баштайт. Тааныш билиш же болбосо пара берүү аркылуу гана бүтүп кетет. Мындай шартта коррупция менен күрөшүү мүмкүн эмес. Ошондуктан биринчи мыйзам бул бийликтеги эч кимге баш ийбеген өзүнчө антикоррупциялык бюро түзүү. Бул бюро президентке дагы, өкмөткө дагы, парламентке дагы көз каранды болбошу керек. Анын жетекчисин министрлер эмес, атайын көз карандысыз комиссия тандашы керек. Комиссиянын курамына судьялар, аудиторлор, жарандык коомдун өкүлдөрү жана эл аралык эксперттер кириши мүмкүн. Директор бир жолу гана дайындалып, узак мөөнөткө иштеши керек. Эң негизгиси, аны президент дагы каалаган убакта кызматтан ала албашы керек. Антпесе бүт система кайра эле телефон укугуна кайтып келет. Бийликтеги чоң адамдар телефон аркылуу эле антикоррупциялык бюронун башчысына чалып, кылмыш ишин токтотуп коюусу мүмкүн. Мындай бюро түзүлгөндөн кийин министр болобу, депутат болобу, бажы кызматкери болобу же сот болобу, баары бирдей текшерилиши керек. Эгер чиновниктин банк эсептерин текшерүү керек болсо, текшерилет. Эгер анын туугандарынын атына жазылган мүлктү караш керек болсо, каралат. Эгер министрликтеги мамлекеттик сатып алууларды текшерүү керек болсо, эч кимден уруксат суралбай туруп текшере ала турган укук берилиш керек. Мыйзам бардыгына бирдей иштеш керек. Бул фантастика эмес. Сингапур дал ушундай жол менен коррупцияны жеңген. 1950-60 жылдары Сингапур Азиядагы эң коррупциялашкан өлкөлөрдүн бири болчу. Пара дээрлик бардык жерде алынчу. Бирок өлкөнүн негиздөөчүсү Ли Куан Ю көз карандысыз антикоррупциялык бюрону түзгөндөн кийин система өзгөрө баштаган. Ал бюро министрлерди дагы, жогорку чиновниктерди дагы текшере алган. Эң маанилүүсү, эч ким кол тийбес болгон эмес. Мамлекет башчысынын жакын адамдары дагы жоопкерчиликтен качып кутула алышкан эмес. Ушуга окшош система кийин Гонконгдо дагы түзүлгөн. 1970 жылдары ал жерде полициядан баштап өрт өчүрүүлөргө чейин пара алган учурлар кадимки көрүнүш болчу. Андан кийин Гонконгдагы антикоррупциялык бюрону түзгөндөн кийин бир нече жыл ичинде жүздөгөн чиновниктер жоопко тартылып, коррупциянын омурткасы сындырылган. Кыргызстанда дагы коррупция жөнүндө мыйзамдарды күчөтө берсе болот, жазаларды көбөйтсө болот, түрмөлөрдү узартса болот. Бирок министрди, прокурорду, сотту коргоп турган системада эч нерсе өзгөрбөйт. Ошондуктан биринчи мыйзам эң маанилүү мыйзам. Анткени коррупционер биринчи жолу түрмөдөн эмес, өзүнө чалынбай турган көз карандысыз тергөөдөн корко баштайт. Демек Кыргызстанга эң башкы керектүү нерсе бул антикоррупциялык бюро. Эч кимге жада калса президентке дагы баш бербей, каалаган адамды текшерип, аларды камай ала турган укук бериле турган болсо, дал ошондо гана Кыргызстандагы чоңдордогу коррупция иштерине баруудан коркуп калышат.
Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сизди тиш оорусу тынчсыздандырып жатса, анда сизге Унбем клиникасын сунуштайбыз. Стоматология заманбап техникалык каражаттар жана материалдар менен камсыздалган. Жогорку даражадагы адистер өз ишинин сапатына кепилдик беришет. Хирургиялык стоматология, тиштерди кооздоп калыбына келтирүү, кандай гана оор абалдагы тиш болбосун, оорутпай алып салабыз, жулабыз. Тиштерди кесипкөй чеберчиликте, гигиеналык тазалоодон өткөрөбүз. Брекет системабыз да бар. Имплантация жасайбыз. Металлокерамика, цирконий жана башка түрлөрдү колдонуу менен сиз каалаган сапатта тиштериңиздерди оңдоп түзөп, салып жана тазалап беребиз. Биздин дарек Москва шаары, ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү 2, байланыш номеру +7 925 103 22 55. Экинчи мыйзам түшүндүрө албасаң, демек уурдадың. Азыр Кыргызстандагы коррупционерлердин эң чоң артыкчылыгы эмне экенин билесизби? Мамлекет алардын күнөөсүн далилдеши керек. Башкача айтканда, тергөөчү пара качан берилгенин табышы керек, ким бергенин, канча акча берилгенин, күбөлөрдү табышы керек, видеону да табышы керек, банктар аркылуу өткөн жолунда далилдеши керек. Ал эми коррупционерлер ошол убакыттын ичинде мүлкүн аялынын атына жазат, үйүн тууганына өткөрөт, акчасын башка эсепке чыгарып кетет. Натыйжада баары көрүп турган нерсе мыйзам далилдей албай калат. Бул адам коррупционер экенин билишет, бирок мыйзам түрүндө далилдей албай калышкан учурлары көп. Расмий айлыгы 40 же 60 миң болгон чынөнүк 500 миң долларлык хан сарайда жашайт. Баасы 100 миң доллардан ашкан унааны айдайт. Балдары Европада окуйт. Үй бүлөсү элиталык ресторандарга барат. Бирок мамлекет анын кайсыл күнү кайсыл адамдан пара алганын далилдей албай келет. Ошентип иш жабылат. Мына ушул жерде экинчи мыйзам башталат. Бул мыйзамдын логикасы өтө жөнөкөй. Эгер сен мамлекеттик кызматкер болсоң жана сенин байлыгың расмий кирешиңе туура келбесе, анда түшүндүрүп берүүгө милдеттүү адам мамлекет эмес, сен өзүң болосуң. Мамлекет сага бир эле суроону берет: сен бул акчаны кайдан алдың деген суроону узартат. Болду. Эгер документтериң болсо көрсөтөсүң, эгер мыйзамдуу бизнесиң болсо далилдейсиң, эгер мурас алган болсоң кагаздарыңды алып келип көрсөтөсүң. Бирок түшүндүрө албасаң, мыйзам сенин пайдаңа эмес, мамлекеттин пайдасына иштейт. Мүлкүң конфискация болот, өзүң жоопко тартыласың. Мындай система дүйнөнүн эң таза өлкөлөрүндө бүгүнкү күндө иштеп келет. Сингапурда мамлекеттик кызматкерлердин жашоо деңгээли анын расмий кирешесине туура келбесе, бул өзү эле чоң шек жаратат жана ал депутатты текшерүүгө алдырат. Тергөөчү эң биринчи пара берүүчүнү эмес, акчанын булагын сурайт. Улуу Британияда дагы ушундай система иштеп келет. Анын мааниси жөнөкөй. Эгер сенин байлыгыңдын келип чыгышын түшүндүрүү мүмкүн болбосо, мамлекет ал мүлктү заматта камакка алат. Андан кийин сен өзүң анын мыйзамдуу экенин далилдөөгө милдеттүүсүң. Кыргызстанда да ушундай мыйзам иштеп калганын элестетип көрүңүз. Эртең министрдин уулу расмий бизнеси жоктуруп эле 2 миллион долларлык үй сатып алса, же болбосо райондук жетекчи айлыгы менен эч качан сатып ала албаган сарай сала турган болсо, мамлекет айлап жылдап пара издебейт. Ал жөн гана бир суроону узартат: акча кайдан келди? Эгер жооп жок болсо, мүлк дагы жок. Дал ушул мыйзамдан коррупционерлер эң көп коркушат. Анткени алар түрмөдөн мурда байлыгын жоготуудан коркушат. Көпчүлүгү үчүн эркиндик эмес, акча эң чоң баалуулук. Ошондуктан коррупцияны жеңүүнүн эң кыска жолу колуна кишен салуу эмес, мыйзамсыз байлыгын тартып алуу. Чиновник эртең үйүнүн, унаасынын жана банктагы эсебинин келип чыгышын түшүндүрө албай калса, баарынан ажыраарын билген күнү коррупциянын көлөмү дароо азая баштайт. Үчүнчү мыйзам маалымат үчүн 10% сүйүнчү. Коррупциянын эң чоң душманы мыйзам эмес, коррупциянын эң чоң душманы анын ичинен маалымат алып чыккан адам. Бүгүн Кыргызстанда чоң коррупциялык схемаларды көп учурда бүтүндөй министрлик билет, бухгалтерлер билет, катчы билет, айдоочу билет, жан сакчы билет, тендерди даярдаган кызматкерлер да билет. Бирок эч ким айтып чыкпайт. Эмне үчүн? Анткени азыркы системада коррупционерлер корголот. Ал эми маалымат берген адам жабыркайт. Ал жумушунан айрылышы мүмкүн, коркутулушу мүмкүн, кысымга кабылышы да мүмкүн. Ошондуктан көпчүлүк адамдар унчукпай коюуну туура көрөт. Жаңы мыйзам муну толугу менен өзгөртүшү керек. Биринчи бөлүгү абсолюттук коргоо. Маалымат берген адам аты жөнү мамлекеттик сыр деңгээлинде корголушу керек. Ага атайын коддук номер ыйгарылышы керек. Анын ким экенин билүүгө тергөөчү да, министр да, губернатор да укуктуу болбойт.
Эгер кайсыл бир күч кызматкери же чиновник маалымат берген адамдын ким экенин атайлап ачыкка чыгарып жиберсе, ал өзү да оор кылмыш үчүн жоопко тартылышы керек. Эгер маалымат берген адамга коркунуч жаралса, мамлекет анын коопсуздугун камсыздоого милдеттүү болушу керек. Зарыл болсо жашаган жерин, жумушун ал тургай шаарындагы алмаштырып бериши керек. Бирок коргоо жалгыз өзү жетишсиз, адамдарга чынчыл болуп пайдалуу болушу керек. Ошондуктан мыйзамдын экинчи бөлүгү чоң акчалай сыйлык. Мисалы, сиз министрликке бухгалтер болуп иштейсиз, сиз мамлекеттен 100 миллион сом уурдалып жатканын далилдери менен көрдүңүз. Сиз маалымат бердиңиз, антикоррупциялык бюро текшерүү жүргүзүп, чындап эле ошол акчаны мамлекетке кайтарып калды. Андай учурда маалымат берген адам кайтарылган сумманын так 10% алышы керек. 100 миллион сом кайтарылдыбы, демек сиз 10 миллион сомуну алышыңыз керек. Мыйзамдуу түрдө, расмий түрдө жана салыксыз сиз бул акчаны алышыңыз керек. Бир караганда бул көп акчадай көрүнүшү мүмкүн, бирок мамлекет үчүн бул пайдалуу келишим. Анткени мамлекет 90 миллион сом кайра кайтарып алды. Азыр болсо көбүнчө 100 миллион сомдун баары жоголуп коррупционердин капчыгына түшүп кетет. Мындай система дүйнөнүн өнүккөн өлкөлөрүндө көп жылдардан бери иштеп келет. Америка Кошмо Штатында мамлекеттик каражаттарды уурдоо же алдамчылык схемалар тууралуу маалымат берген адамдарга миллиондогон доллар сыйлык төлөнгөн учурларда болгон. Кээ бир адамдар жалгыз бир маалымат үчүн өмүрүндө көрбөгөн акчаны да алышкан. Натыйжада чоң компаниялар менен чиновниктер эми бир гана полициялардан эмес, өз кызматкерлеринен да коркуп калат. Анткени алардын жанындагы кызматкерлер дагы анын коррупциялык иштерин мамлекетке жеткирип коюусу мүмкүн. Түштүк Кореяда дагы ушул сыяктуу система иштейт. Ал жактагы чиновниктер үчүн эң чоң коркунуч журналист эмес, оппозиция эмес, дал өзүнүн жанында иштеген адамдар болуп калган. Коррупция караңгылыкты жакшы көрөт. Эгер коррупционер анын жанындагы ар бир адам мамлекеттин өнөктөшүнө айланып калышы мүмкүн экенин билсе, уурдоо кыйла коркунучтуу болуп калат. Бүгүн Кыргызстанда пара алган чиновник көп учурда өзүн коопсуз сезет. Ал эми мындай мыйзам кирсе, биринчи жолу өзүн коопсуз эмес сезе башташат. Анткени аны кармап бере турган адам көчөдө эмес, ал анын кабинетинин ичинде олтурган болот. Достор, биздин видеобуз соңуна чыкты. Дал ушул жогорудагы айтылган 3 мыйзам Кыргызстанга керек деп ойлойсузбу? Өз оюңузду комментарийге жазып кетиңиздер. Сиздер менен Бекиш Шамиров болду. Кийинки видеодон көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар.